Эндоскопиядан эзофагит деп диагноз койду дарыгер Рабилок жана Комател жазды. Дагы кандай дарыларды ичсем болот? Биринчиден, кызыл өңгөчтүн ички челкабындагы жаратты айыктырып, аны калыбына келтире турган дары ичесиз. Экинчиден, кызыл өңгөчтүн жана ошондой эле ашказандын моторикасын, башкача айтканда иштөөсүн жакшырта турган дары ичесиз. Үчүнчүдөн болсо, ашказандын туз кислотасын убактылуу азайта турган дарыларды кошо ичип турсаңыз, тезирээк айыгышыңызга шарт түзүлөт. Жана эң негизгиси 3 жумага чейин мүнөздөп тамактанып турушуңуз керек болот. Тамактын порциясы азырактан болсун, көбүрөөк жолу, мисалы 5 жолга чейин тамактансаңыз болот, бирок укташыңызга аз дегенде 2 саат калганда эч нерсе жебей жада калса, суу дагы ичпей калышыңыз керек. Андан сырткары ачуу, кычкыл жана бышпаган азыктарды, мисалы мөмө жемиштерди, салаттарды дагы кошо жебей турушуңуз керек болот. Ошондо сиздеги көйгөй артка сөзсүз түрдө чегинет. Эгерде сизди дагы эзофагит көйгөй кыйнап жаткан болсо, катардагы дарыгер катары мен дагы сизге жардам берүүгө даярмын. Байланышуу үчүн 0504 44 55 28 номерине WhatsApp'тан жазыңыз. Эскертүү өтөйүн, голосовой жөнөтпөңүз, жазууну окуйм.